Алланын мээрини жааган мезгил. Айлардын султаны болгон ыйык Рамазан айы жыйынтыкталып, дүйнө жүзүндөгү мусулмандар Орозо айт майрамын чоң шаң менен белгилешти. Кыргызстанда Борбор калабыз Бишкек шаарынын чок ортосунда бул улуу майрам ынтымак, достук жана меймандостуктун жагымдуу атмосферасында масштабдуу белгиленди. Жакшы көңүл менен баштайлык, дайыр жолу барыңыздарды бүгүнкү салтанаттуу маараке менен чын жүрөктөн куттуктайлы. Шаарыбызда Кудайым бурса ушундай жакшынакай элди ынтымакка, биримдикке, достукка чакырган мааракелер көп болуп турса деген ниет менен ушундай сонун бир бүгүнкү иш-чара уюштурулуп жатат. 7-июнь жума күнүнө белгиленген Орозо айт маарек болсун маданий иш-чарасы Чыңгыз Айтматов атындагы эс алуу багында өттү. Саамалык салтка айлангандай ыйык Куран аяттарын окуу менен башталды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Шаар тургундары жана коноктор үчүн пайдалуу, кызыктуу жана чыныгы майрамдык маанайды тартуулаган программа даярдалды. Там-туң баскан наристелерден тартып, бели бекчейген карыяларга чейин ар бирине ылайыктуу, көңүлгө жага турган оюн-зоок аянтчалар уюштурулду. Мырзалар, айымдар жана бөбөктөргө арналган интерактивдүү зоналар, акысыз мастер-класстар, мехенди, билеттер жана аксессуарлар жарманкеси уюштуруучулар тарабынан чоң ынта менен даярдалган. Кайнар групп компаниясынан тамак аш зонасы иш-чаранын соңуна дейре кызматта болду. Мы очень рады приветствовать вас сегодня. Бардыңыздарды Борбор калабызда өтүп жаткан Орозо айтка арналган масштабдуу иш-чарада көрүп жатканыбызга кубанычтабыз. Биримдик, боорукердик, толеранттуулук, кечиримдүүлүк жана теңдиктин айы болгон ыйык Рамазан айы соңуна келип калганына бир аз ичибиз ачышып жатат. Бирок ошол эле учурда баарыбыз биргеликте орозо кармап, жакшы иштерди жасаганыбызга бактылуубуз. Бул күн чыныгы майрам болгондо да жан дүйнөнүн майрамы. Бүгүнкү иш-чарада биз көп улуттуу Кыргызстанды көрүп турабыз. Майрамдык иш-чарабыз аркылуу элибизди биримдик, тынчтык жана достукка чакыргыбыз келет. Орозо айт чындыгында көптөгөн өлкөлөрдө чоң кичинеси дебей, бардыгы чоң шаң менен белгилей турган майрам экенин көрсөткүбүз келет. Радуются во многих странах, радуются и маленькие дети, и взрослые. Бул майрамдык иш-чарага ар кыл улуттун жана ишенимдин өкүлдөрү, түрдүү кесип жана курактагы адамдар, мүмкүнчүлүгү чектелген мекендештерибиз күбө болушту. Айрым коноктор алыскы райондордон жана айыл жерлеринен да иш-чарага күбө болуу үчүн келишти. Өзгөчө кичинекей бөбөктөргө бул күн унутулгус майрамдык элестерди калтырды. Кыргызстандын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы жана Азирети муфтий башында турган Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы майрамдык иш-чарага келгендерди бул улуу майрам Орозо айт менен чын жүрөктөн куттукташты. Добрый день, уважаемые кыргызстанцы, горожане, а также гости столицы. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу кыргызстандыктар жана ошондой эле Борбор калабызынын меймандары. Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын атынан мындай маанилүү, кызыктуу жана актуалдуу иш-чаралар бардыгыңыздарды Орозо айт майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүнкү майрамдык иш-чаранын алкагында мусулман элдеринин маданиятынын фестивалю өтүүдө. Коноктор агартуучулук тарыхтагы программаларга, түрдүү конкурстарга катышууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Менин оюмча булардын баары бири-бирибизди жакындан таануу, салт санаабызды жандандыруу, руханий байлык алуу жана коомубузду тынчтык менен биримдикти өнүктүрүүгө салым кошууга жардам берет. Развивать и укреплять мир и согласие в нашей стране. Урматтуу мусулман бир туугандар, кадырлуу энелер, эжелер, карындаштар, агайын мусулман бир туугандар, баарыңыздарды Орозо айт майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Жараткан Алла узун өмүр, чын ден соолук, бактылуулук, өзүнүн ыраазычылыгын бейишин насип кылган болсун. Мынакей элибиз, мамлекетибиз тынч экен, ошон үчүн ушул жерде мынакей топтолуп, майрамыбызды улантып, ушул жердеги улут арасы, ушул жердеги ар маданияттардын, кошкон элибиздин, мусулмандардын майрамы болуп, мына уюштуруп берип аткан Умма журналына дагы Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын атынан
ыраазычылык билдиребиз. Эки адамдын башын топтоп дагы бул жерде бүгүнкү күнү бир иш-чара өткөрсө, бул өтө баалуу. Өзгөчө мынакей тамактарды, даамдарды, кийим-кечелерди, маданияттарды, кыскасы айтканда туугандар, динибиз ушуга чакырат. Бири-бирибизге бири-бирибиздин баалуулуктарыбызды алмашып, бири-бирибизди маданиятыбызды, урп-адаттарыбызды урматтап дегендей. Кемчилдик ката болуп калса, аларга көз жумуп, кечиришип жашай турган болсок, мынакей дүйнөдө дагы бакыт, ахиретте дагы жараткан Алла Таалам улуу өзүнүн бейишине киргизе турган шек күмөнсүз. Майрамдык иш-чаранын алкагында уюштурулган мусулман элдеринин маданиятынын фестиваль түрдүү улуттун маданияты, улуттук кийимдер жана тамак аштары менен жакындан таанышууга чоң мүмкүнчүлүк түздү. Ар улуттун башын бириктирген Кыргызстан элинин ассамблеясы, дипломатиялык өкүлчүлүк, ассоциация жана коомдук бирикмелер бул күнү атайын орнотулган чатырчаларда өз өлкөсүнүн улуттук баалуулуктарынан кабар берип, көргөзмөгө активдүү катышып жатышты. Ынтымак аялдар коомдук бирикмеси, ынтымак коомубуздун атынын максаты дагы өлкөдө ынтымак болсо өнүгүү болот. Президентибиз Сооронбай Шариповичтин жарлыгына ылайыктуу биз жерлерде элеттен бул жерде биздин 4 районунун өкүлдөрү катышып атат. Өзбек улутунан, тажик улутунан, кыргыз улутунан, дунган улутунан уюштурулуп, улуттук кийим-кече, анан улуттук тамак ашыбызды көргөзмөгө алып келгенбиз. Биз ушул жармеңкеге өзүбүздүн кыргыздын улуттук тамактарын жасап келдик. Көчмөн кыргыздар ал азыркы күндөгүдөй цивилизация болбосо да, эттен, ундан, майдан өтө көп түрдүү тамактар жасашканда. Ошол эле бир четинен айтып келели. Айрандан, сүттөн алар момундай куруттарды жасашкан, быштактарды жасашкан, момундай чалап, анан ума аштар, көчө, ушуларды ичип бизден кандай батырлар чыгышкан. Булардын баардыгы калорияда азыркы тамактарга момундай сары майлар жасашкан. Анан ундан унду жууруп майга, жумурткага, анан жайып, сары майды сүрүп, кайрадан жайып, ошо сары майга эле казанга бышырышканда, ошо биздин каттама деп айтылат ал. Бул Ирандын колго жасалган буюмдары болуп эсептелинет. Кувшин, бул сүрөттөрдүн баарын тең колго тартып чыгышат да ирандыктар. Мындай сонун иш-чарага чакырганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биз өз өлкөбүздүн таанытып жатканыбызга сыймыктанып турабыз. Бул биздин улуттук баш кийимибиз, допу. Ал эми бул кыздардын үлпөт тойго кийилүүчү улуттук баш кийими. Мы представляем Дунган. Это все наше национальное блюдо. Вот это вот щи. Дасторкондогулардын баары биздин улуттук тамак ашыбыз. Мисалы, бул щи эт менен жумурткадан даярдалат. Чоң иш-чараларда, үйлөнүү үлпөт тойлорунда жасалат. Буга күрүч кошулуп берилет. Готовил butter chicken. Мен бүгүн өз колум менен Индиянын улуттук тамактарын жана таттууларын жасап келдим. Элдерге аябай жакты. Сонун иш-чара болуп жатат. Ар кыл улуттун өкүлдөрү жалпы кыргызстандыктарды бул ынтымак, достук жана мээримдүүлүктүн майрамы менен куттуктап өтүштү. Саламатсыздар, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, коноктору. Мына бүгүн Айт Мубарак, Урус Айт Мубарак менен силердин баарларын куттуктайм. Ушул жакшы мусулман майрамында силерге ден соолук, ийгилик, береке, рызкы болсун. Ассаламу алейкум, Кыргыз эли, Кыргызстан эли. Бүгүн Кыргызстан уйгур итпак коомунун атынан мен сиздерди ушул айт менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм.
من هم به نوبه خودم و از طرف سفیر جمهوری اسلامی ایران Иран Республикасынын Кыргызстандагы элчилигинин атынан баардыгыңыздарды Ыйык Ороз айт майрамы менен куттуктайм. Кармаган орозоңуздар, тилеген баардык дуа тилектериңиздер кабыл болсун. Баарыңыздарды айт майрек болсун деп куттуктайм. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө ынтымак, отолуңуздарга бекем ынтымакчылык, бекем ыйман, таза жашоо каалап кетебиз баардык өкүлдөрдүн атынан. Баалара кыргызстандыктардан ушу айт маарек болсун, айт майрамыбыз менен куттуктайм. Ким орозо тутулган Кудайым ошо орозол кабыл кылсын, ким кандай амалдары жасалган ошонун амалдары кабыл кылсын Кудайым. Ассаламу алейкум, баардыгыңыздарга тынчтык жана ачык асман каалайм. Көптөн күткөн Ороз айт майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүн пайгамбарыбыздын үммөтү менен бирге бул майрамга ортоктош болуп жатканыма өтө кубанычтамын. Привет, все, друзьям, как вас дела? Мындай маанилүү чоң иш-чарада Пакистан элинин атынан терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Кыргызстан биздин экинчи үйүбүз, анткени бул жакта өзүбүздү чет жердегидей сезбейбиз. Бизди жылуу кабыл алышканына кубанычтабыз. Бардык мусулман бир туугандарыбызга чоң рахмат айтабыз. Орозо айтта таң эрте эркектер жакшы кийимдерин кийишип, айт намазга жөнөшөт. Аялдар дүр дүйүм тамак аш коюлган дасторкондорун жайышып, айттап келгендерди жылуу маанайда тосуп алышат. Бул күнү көптөн бери көрүшпөй жүргөн туугандар, жоро жолдош, кошуна кулоңдор чогулуп, бири-бирин куттукташат. Улуу айт майрамынын өзгөчө жөрөлгөсүн, жылуу атмосферасын Кыргыз Улуттук академиялык театрдын алдындагы окуу жайынын бүтүрүүчүлөрү театралдык оюн менен чагылдырып беришти. Неге? Сияқты айттап жүрөз. Омей? Байке ушунду айттамак беле. Айт деген майрамда. Айтта эмне ушунтип кийинесиңер? Айтта дегенчи, мындай тантанатай кийинип, башка калпак кийип, Куран окутуп, акырынан сүйлөш керек. Айке, айт деген бул майрамда. Айтта деген бири-бирибизге сөздөрдү айтып, бири-бирибизди көтөрчү майрамда. Сиздер жаңы жылда тике туруп алып жаңы жылды тотоско. Ал бул деген мусулмандардын майрамы да. Айт деген андан да өткөн жакшы майрам да. Айтта деген бири-бирибизге жылуу сөздөрдү айтып, бири-бирибиздин көңүлүбүздү көтөрчү майрамда. Көңүлүңөрдү көтөргүлөчү. Айт барек болсун. Барек болсун. Майрамдык программанын алкагында ырчы Мухаммед Осмонов бир катар нашиттерди аткарса, Хамид Турсунов чыгыш барабанында кол ойнотуп, шаңдуу маанай тартуулашты. Окуучулар арасында Жаштар кеңешинин төрагасы Аманбек Буркхан уулу айт жөнүндө ой толгоо баянын көркөм окуп, Манастан үзүндү айтты. Жана жырга бир жан жок, артымдан келер аган жок. Нашит жана адеп ахлак темасындагы чыгармалардын аткаруучусу, көпчүлүгү сүйүп уккан Турдакун Ниязалиев меймандарга чакан концерттик программасын сунду. Кыргызстанда билим алган чет өлкөлүк студенттер кооз нашиттерди аткарышты. 5 саатка созулган маданий иш-чаранын алкагында бир катар кызыктуу конкурстар, өнөктөштөрдөн баалуу белектер ойнотулду. Масштабдуу иш-чараны белгилүү алып баруучулар Кубат Кубанычбеков, Азирет Туратбеков жана Умма журналынын активисти Бекжан Жусупов алып барышты.
Быйылкы иш-чарага мен биринчи жолу катышып жатам. Аллах ыраазы болсун, уюштуруучулардан аябай жакшы масштабтуу түрдө майрам болуп жатат. Мага аябай жакты, мастер-класстар да жакты, белектер дагы жакты. Мастер-класс зонасында бизге айымдар кайрылып жатышты. Себебинен көп кишилер ойлошот, бул косметологдун консультациясы кымбат, барышпайт, ошойдон бетке туура кам көрүүнү да билишпейт да. Ошого биз бүгүн келип кыздарыбыз менен, өзүбүздүн жамаатыбыз менен бардыгына бекер консультация өтүп, беттердин тибине жараша бардык продукцияларды айтып бергенге жетиштик. Дени сак жашоо образына үндөгөн Кыргызстандагы стрит воркаут спорт кыймылы жана спорттук шаймандарды сунуштаган Турникмен KG дүкөнүнүн жамааты мырзаларга арналган өзүнчө аянтчада дене көнүгүүлөрүн жасоо боюнча мастер-класстарды көрсөтүп, спорттук таймаштарды уюштурушту. 8-ci место Дастан. Қолдап қойып, бәкем қол чап қойып. Ал эми айымдар аянтчасында туура тамактануу боюнча адис Blessing the Food интернет дүкөнүнүн негиздөөчүсү Индира Аркенс салат, таттууларды жасоо ыкмаларын көрсөтүп, өзгөчө рецепти менен бөлүштү. Чыгармачылыкка жакын коноктор белгилүү дизайнер, каллиграф, бир катар эл аралык конкурстардын жеңүүчүсү Дастан Мираштын колунан каллиграфия, кооз жазуу искусствосы менен таанышып, аздыр көптүр сабак ала алышты. Кагаздан көз жоосун алган гүлдөрдүн кантип жасаларын Рахима Жакыпова иш жүзүндө көрсөтүп берди. Табигый боектор менен колго кооз сүрөт тартууга кимдер гана кызыкпайт. Мехенди тарттырууга тизилген кезектин аягы иш-чара бүткөнгө дейре суюлган жок. Самира айым жана анын жардамчыларына терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Өспүрүмдөргө арналган шахмат борборунун машыктыруучулары бир туугандар Шаадат менен Айгерим Момуналиевалар каалоочуларды шахмат ойноо чеберчилиги менен ыкмаларына үйрөтүштү. Кыргызстандын жаа атуу федерациясынын спортчулары жааны туура кармап, таамай мээлөөнү көрсөтүп беришти. Наристелерге арналып орнотулган батуттар, интерактивдүү зоналар кичинекейлерге жана алардын апаларына эстен кеткис майрамдык маанай тартуулады. Майрамдын урматына бул күнү мунун баары акысыз болду. Белектер жана аксессуарлар жарманкесинде меймандар жакын адамдарына арнап бир топ белектерди сатып алышты. Канчалаган элдер ислам маданияты жана искусствосы менен жакындан тааныша алышты. Жарманкеге шурулардын түрлөрүн койгон Наталья айым бул күн ага өзгөчө маанай тартуулаганын жашырган жок. Урозуайт, в честь праздника Урозуайт. Даже ходили на сбор, соками угощали. Спасибо. Спасибо за организацию, за угощение. Всем нравится, всем интересно. Конокторго майрамдын урматына боорсок жана таттуулар таратылды. Дизайнер Айнагүл Акимбекованын колунан жасалгаланган креативдүү фотозоналарда келгендер эстеликке сүрөткө түшүп жатышты. Шаар тургундары жана меймандар Бишкек шаарынын чоң ортосунда алгач ирет мындай чоң масштабта уюштурулган иш-чара алардын копулуна толгонун, унутулгус майрамдык маанай тартуулаганын айтышты. Шаадат Момуналиева. Шаадат Момуналиева. Эми кызыктуу аргандай нерселер болду, ошо белектер тартып болду, ошо жакты. Келдимден аягына чыгып калганда келдим. Жакшы болду. Жакшы болду. Каякта билип келдиңиз дизайн? Иштен өтүп баратып көрүп калдым. Жакшы болду аябай. Ошо айтка байланыштуу уюштурушкан экен. Элдердин маанайы жакшы, көп жакшы, элге пайдалуу оюндар болду, суроо жооптор болду. Элди иманга чакырып, мурдакыдай эмес, элди кадимкидей иманга баягы диндин эмес, ислам динин ойгонушун көрүп турабыз. Диний аалым Умма журналынын каноникалык редактору Кадыр Ажымаликов мындай иш-чаралар коомубуздагы түрдүү конфессия жана улуттар ортосунда диалог түзүүгө көпүрө болуп, достук мамилелердин чыңдалышына, маданият алмашууга, коомдо тынчтык жана өз ара түшүнүшүүгө салым кошорун баса белгиледи. Очень праздничное мероприятие, потому что хотя бы и не первый год уже проводим. Бүгүн чыныгы майрамдык маанайдагы иш-чара болуп жатат. Мындай саамалыкты биринчи жолу өткөрүп жатпасак да, бүгүнкү иш-чара алгач ирет Бишкектин борборунда чоң масштабта көптөгөн элдердин катышуусунда жогорку деңгээлде өткөрүлдү.
Бүгүн чындыгында майрамдык шаң менен жакшы маанайды сезип жатабыз. Негизи мусулмандардын 2 гана майрамы бар. Андыктан биз өзүбүздүн майрамдарды тиешелүү деңгээлде тосуп алганы үйрөнүшүбүз керек. Айланыңыздарды карасаңыздар, бейбаштык ар тарап кыргытылган, таштандылар, мас болгон адамдар жок. Биз майрамды белгилөөнүн маданиятын көрсөткүбүз келет. Үй бүлөлөр балдары менен сейилдеп жүрүшөт. Жаңы нерселерди үйрөнүп, түрдүү конкурстарга катышып жатышат. Мындан тышкары түрдүү улут өзүнүн маданияты ашканасы жана улуттук кийимдери менен тааныштырууда. Борбор калаада алгач ирет белгиленген масштабдуу Орозо айт маарек болсун майрамдык иш-чарасы Умма Ислам журналы тарабынан уюштурулуп, Бишкек шаардык мэриясы жана 1-май районунун акимияты тарабынан колдоого алынды. Альхамдулилля, действительно приятная усталость и очень радостно на душе, что впервые Кыргызстан... Кудайга шүгүр, иш-чарабыз ийгиликтүү соңуна чыкты. Чарчасак да бактылуу болуп турабыз. Биринчи жолу Кыргызстанда Бишкектин чок ортосунда Орозо айтка арналган масштабдуу жана позитивдүү майрамдык иш-чараны өткөрө алдык. Канчалаган адамдарды бириктире алганыбызды, иш-чарага кичинекей балдардан тарта улгайган адамдарга чейин күбө болуп жатканын, алыскы райондордон бери келген конокторду, мүмкүнчүлүгү чектелген мекендештерибизди, түрдүү улуттардын ынтымакта майрамдык маанай менен турушканын, конкурстарга катышып, бири-бирине белек берип жатышканын көрүп, жан дүйнөбүздө өзүбүздү аябай бактылуу сездик. Дарят друг другу подарки, улыбаются. И на душе была такая приятная атмосфера, что вот это и есть Рамазан. Это и есть Рамазан айы айт майрамы ушундай белгилениши керек деп ойлойм. Биримдик, достук, энергия, бактылуулукту чагылдырган майрамды көрүп жатабыз. Бул майрам түрдүү улут, ишеним, социалдык статус жана ар кыл курактагы адамдарды бириктирип жатат. От пола и вне зависимости, к какому народу мы принадлежим. Поистине Аллах Таала ыйык Куранда ынтымактуу болгула, чындыгында силердин үмөт биримдиктүү үмөт деп айткан. Андыктан иш-чара боюнча элдер чын жүрөктөн кубанып, майрамдык атмосфераны сезгенин байкасаңыздар болот. Айрым адамдар үчүн бул майрамды мындай чоң масштабда шаңдуу майрамдаса боло турганы таң калыштуу болгондур. Такой праздник, как Орозо айт, можно встретить вот в таком масштабе. Я действительно искренне благодарна. Чын жүрөктөн өнөктөш демөөрчүлөрүбүзгө, бизди моралдык жана физикалык жактан колдогондорго, бүгүнкү мусулман элдеринин маданиятынын фестивалинин бардык катышуучуларына, Кыргызстан элдер ассамблеясына, элчиликке ыраазычылык билдиребиз. Мы это делаем для других, чтобы показать, что такое ислам, что такое мир, созидание, любовь и что такое наши праздники. И, конечно, я искренне, вот сейчас, по истечению уже времени, я искренне благодарю именно нашу молодежь. Ошондой эле кыска убакыт аралыгында бүткүл күчүн жумшап, мындай чоң иш-чараны уюштурууга жардам берген биздин жаштарга, ыктыярчыларыбызга да алкышыбыз чексиз. Биз баарыбыз биргеликте ислам дининин кооздугун, айтты майрамдоо маданиятын көрсөтө алдык. И тех, кто просто неравнодушен. Жалпы шаар тургундарына жана конокторго мындай унутулгус майрамды өткөрүүдө журналдын өнөктөштөрү эбегейсиз чоң колдоо көрсөттү. Иш-чаранын соңунда аларга ыраазычылык баракчалары тапшырылды. Майрамдын соңунда алакан жайылып, бир туугандар Тагаев Умар менен Тагаева Сумая дуа тилектерди айтышты. Кичинекейлердин батасы ар бир коноктун жүрөгүнөн түнөк таап таасирлентти. Аллахым пайгамбардың Мухаммед'ен үй бүлөсүнө жана башка пайгамбар бордоштор менен өзүң асыл пенделерине дуа саламдар болсун. Роббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабаннар бирахматика я архамар рахимин. Аллахумма солли аля сайидина Мухаммад. Аллахумма солли аля сайидина Мухаммад. Аллахумма солли аля сайидина Мухаммад. Амин. Орозо айт маарек болсун масштабдуу маданий иш-чарасы коммерциялык эмес мүнөздө болуп, анын башкы максаты шаар элине позитивдүү жана майрамдык маанай тартуулоо. Көп улуттуу жана ар кыл ишенимдеги шаар элинин ортосунда диалог түзүүгө көпүрө болуп, достук мамилелеринин чыңдалышына,
маданият алмашууга, коомубузда тынчтык жана өз ара түшүнүшүүгө салым кошуу эле. Бул саамалыкка чоң жоопкерчилик жана ыкыластуулук менен даярданган уюштуруучулар бул иште аларга көмөк көрсөткөн ыктыярчылар тобуна терең ыраазычылык билдирет.